Бишкек шаарында түштүк кореялык медициналык каражаттарды чыгаруучу завод ачылды. Бул туурасында Бишкек шаарынын мэриясы билдирди. Мэрия белгилегендей, өндүрүштүн башталышында ал жерде 50 жумушчу иштейт. Жылына 180 миллион пластер чыгаруу пландалууда. Аталган заводдо орнотулган жабдыктардын наркы 880 миң долларды түзөт. Лейлек районунун Исфана шаарында ири аянттагы арпа жана кууураган чөп өрттөнүп кетти. Бул туурасында Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка караганда кырсык Кожокелди сай тилкесинде болгон. Анын кесепетинен 70 соттук арпа жана 1,5 гектар кууураган чөп күйгөн. Учурда өрттүн себептери такталууда. Мурдагы вице-премьер-министр Шамил Атаханов сурак берип жатып ооруп калды. Бул туурасында укук коргоо органдарындагы өздүк булактарына таянып маалымат сайттары жазууда. Шамил Атаханов кечээ Ички иштер министрлигинин тергөө кызматына суракка чакырылган. Сурак берип жатып Шамил Атаханов өзүн жаман сезип тез жардам кызматы чакырылып көтөрүп чыгып кетишкен. Эске сала кетсек, Шамил Атаханов мыйзамдагы уру Азиз Батукаевдин абактан бошотулушуна айыпталып 21 майда камак алынган. 7 июнда адвокаттын катышуусунда өткөн тергөө амалдарынын жүрүшүндө Шамил Атаханов тергөө менен кызматташуу ниетин билдирген. Буга байланыштуу 1 май райондук соту аны камакта кармоо боюнча бөгөт чарасын үй камагына өзгөрткөн. Быйыл жыл соңуна чейин Казакстан Өзбекстанга 1 миллиард киловатт-саат электр энергиясын экспорттойт. Бул туурасында Казакстандын энергетика министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Электр энергиясын жеткирүү июндун аягында башталып, 17 июлга чейин 145 миллион киловатт-саат экспортолгон. Эки өлкө ортосундагы келишимдин шарттарына ылайык кандайдыр бир техникалык мүчөлүштүктөр болгон учурларда казакстандык колдонуучуларга артыкчылык берилип, өзбек керектөөчүлөрү үчүн чектөөлөр киргизилет. Өзбекстанда электр энергиясына болгон суроо талап 69 миллиард киловатт-саатты түссө, өлкөдөгү жылуулук жана гидроэлектр станциялары 64 миллиард киловатт-саат энергия өндүрүшөт. Айлана чөйрөнү коргоо жана Токой чарба агенттиги Ысык Көлдүн суусун таза сактоо максатында моторлуу кайыктарды колдонууга тыюу салынууну көздөп жатат. Бул туурасында Азаттыкка аталган мекеменин басма сөз кызматынын жетекчиси Бактыбек Рысалиев билдирген. Рысалиев Ысык Көлдүн суусун жылына 3 жолу туристтик сезондун башында, ортосунда жана аягында заманбап технология менен текшерилип турарын, азыр тынчсыздана тургандай кырдаал жаралбагандыгын кошумчалады. Экоактивисттер көлдүн жээгинде таштанды көбөйүп суу булганып жаткандыгын улам-улам айтып келишет. Жол оңдоо учурунда унаа сүзүп кеткен кызматкер көз жумду. Бул туурасында Бишкек шаардык мэриясы билдирди. 6 июлга караган түнү Абдрахманов жана Скрябин көчөлөрүнүн кесилишинде Бишкек асфальт сервис муниципалдык ишканасы оңдоо иштерин жүргүзүп жаткан. Анда 45 жаштагы кызматкерди унаа сүзүп кеткен. Унаанын айдоочусу 24 жаштагы жаран телефонго алаксып кетип, кызматкерди түзүп алгандыгын айткан. Кырсыкта жабыркаган жаранга операция жасалып, бирок абалы оор бойдон калган. Ал 16 июлда көз жумду. Өзгөчө кырдаалдар министри Нурболот Мирзахметовдун жардамчысы Нурбек Жолборсовду аскер прокуратурасы ири өлчөмдөгү пара менен кармап, сот чечими аркылуу 2 айга камады. Бул туурасында Азаттыкка ишенимдүү булактар билдирген. Мамлекеттик жазаткаруу кызматынын басма сөз катчысы Эленора Сабатарова кылмышка шектүү Нурбек Жолборсов Бишкектеги номер 1 убактылуу кармоо жайына 6 июлда киргизилгендигин билдирди. Болжолдуу маалыматтарда министрдин жардамчысынын жанынан уран иштетүү боюнча тендерге байланышкан 146 миң доллар табылгандыгы айтылууда. Аскер прокуратурасы бул маалыматты бышыктай элек жана муну тергөөнүн кызыкчылыгына байланыштырып жатат. Ысык Көлдүн жээгинде достору менен эс алып жаткан 19 жаштагы жигит сууга чөгүп кетти. Кырсык кечээ күнү болгон. Аксуу районунун Керегеташ айылынын тургуну достору менен Каракол шаарына караштуу пристань Прижевальск аймагындагы дача участкасында эс алып жаткан. Алар көлгө түшүп жатып, достордун бири сууга чөгүп кеткен. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Каракол шаардык бөлүмү билдиргендей, куткаруучулар сууга чөгүп кеткен адамды 2 саат издеп, кечки саат 7:30 чамасында суудан алып чыккан. Ал жээктен 20 метр алыс, 2,5 метр тереңдиктен табылган.
Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев ички иштер министрлигинин тергөө кызматына суракка бүгүн дагы келген жок. Бул туурасында министрликтен маалымат кызматы билдирди. Кечээ мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди суракка чакырган билдирүү каты берилген. Ал катта Алмазбек Атамбаев 19-июлда саат 10 суракка барышы керектиги жазылган. Мурдагы өлкө башчысына сурак берүү үчүн билдирүү кагазы биринчи жолу 8-июлда, андан кийин 10-июлда берилген. Туркияда 18 жаштагы кыз каттандагы автобустан түшүп, бирок анын арткы дөңгөлөгүнө тебеленип каза тапты. Бул тууралуу тасма YouTube каналына жарыяланды. Кырсык 16-июлда Гебзе шаарында болгон. Айдоочу белгисиз себептерден улам аялдамага жетпей токтогон жана андан 18 жаштагы Гүнай Асар саатына 30 чакырымдык ылдамдык менен бара жаткан автобустан түшүп калган. Тилекке каршы кыз автобустун арткы дөңгөлөгүнүн алдында калган жана тез жардам келгенче көз жумган. Сабах басылмасы айдоочу камакка алынгандыгын кабарлады. Өзгөндүк жаран бир айлык кызын 30 миң сомго баалап жаткан жеринен кармалды. 15-июль күнү Ош шаарында Өзгөн районунун 22 жаштагы тургуну бир айлык кызын 30 миң сомго сатып жаткан жеринен кармалган. Ал эми ымыркай учурда Ош шаардык реабилитациялык борборго жаткырылгандыгын Ош шаардык эмгек жана социалдык өнүгүү башкармалыгы тастыктады. Ымыркайдын эч кандай документи жок, алдын ала маалыматтар боюнча ымыркайдын ата-энеси жарандык никеде жашап жүргөндүгү айтылууда. Ош шаардык соту билдиргенде кармалган жаран 17-июль күнү Ош шаардык сотунун санкциясы чыгып 2 айга үй камагына чыгарылган. Ош облустук төрөттү үйүнүн маалыматына караганда аталган ымыркай 25-июнь күнү саат 9:30 туулган. Жайкап тапка байланыштуу ооруканага тамак-аштан ууланып кайрылгандардын саны өстү. Бул туурасында республикалык жугуштуу оорулар клиникасынын директору Гүлжүгүт Алиев билдирди. Анын айтымында бир суткада ашказан жана ичеги оорулары менен 300 жакын адам кайрылып жатат. Алардын 100% ооруканага жаткырылууда. Кайрылгандардын 98% курч мүнөздөгү ичеги карын оорусу менен түшкөн. Ооруп келгендердин көбү жаш балдар. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматына караганда жыл башынан бери курч мүнөздөгү ичеги карын оорусу менен кайрылгандардын саны 1800 жакындады. Алардын 84% 14 жашка чейинки балдар. Кечээ саат 5:00 чамасында Ош шаарында унаа койдуруп кеткен 2 адам ооруканага жаткырылды. Бул маалыматты Ош шаары боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү тастыктады. Ош шаарынын 44 жаштагы тургуну Lexus үлгүсүндөгү унаасы менен 36 жаштагы тургунду жана анын 11 жаштагы кызын койдуруп кеткен. Натыйжада аял Ош шаардык ооруканасынын жандандыруу бөлүмүнө, кызы Ош облустар аралык клиникалык ооруканасынын балдар бөлүмүнүн сыныктар бөлүмүнө жеткирилген. Аталган кырсык боюнча учурда Ош шаардык ички иштер башкармалыгы тарабынан тийиштүү экспертиза дайындалып, тергөө иштери жүрүүдө. Ысык Көлдө дайынсыз жоголуп кетип, аман эсен табылган Казакстандын жаранынын досу милицияга тосмо арыз жазып, мурда берилген арыз боюнча териштирүү иштерин токтотууну өтүндү. Маалым болгондой, арыз Аркадий менен бирге эс алып жүргөн Казакстандын жаранынан түшкөн. Ошол күнү Аркадийге скутерди ижарага берген Ысык Көл районунун Карой айылынын тургуну Бактынур дагы милицияга арызы менен кайрылган. Анын айтымында Алматы шаарынын тургуну чөгүп кеткен скутер үчүн материалдык чыгымды төлөп берүү билдетин алгандыгына байланыштуу ал мурда жазган арызын кайтарып алды. Буга чейин Ысык Көлгө эс алууга келип 14-июлда дайынсыз жоголгон казакстандык жаран 16-июлда аман эсен табылган. Чыгыш Казакстандагы шахтада жардыруу иштери маалында жалданма ишкананын жумушчусу каза тапты. Компания 17-июлда болгон кырсыкты кокустук деп атап, аны иликтөө үчүн атайын комиссия түзүлгөндүгүн билдирди. Шахта Чыгыш Казакстан облусунун административдик борбору Усть-Каменогорск шаарынан 120 чакырым алыстыкта жайгашкан. Анда жалпысынан 1200 жакын адам иштейт. Экономикалык кылмыш тулукка каршы күрөшүү мамлекеттик кызматынын жана УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматынын кызматкерлери тарабынан Ош шаарына аткезчилик жолу менен АИС-80 үлгүсүндөгү күйүүчү майды киргизүүгө аракет кылган адамдар кармалды. Акциздик топко кирген азыктардын мыйзамсыз айлануусун аныктоого багытталган иш-чаралардын жүрүшүндө Ош шаарында 2 күйүүчү май ташыган унаа токтотулган. Документтер боюнча алар 77 720 литр нефраз ташып келе жаткандыгы көрсөтүлгөн.
көрсөтүлсө, чындыгында анын ичинде АИ-80 үлгүсүндөгү бензин болгон. Күйүү чумайды мыйзамсыз ташуу фактысы кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Мындай мыйзамсыз иш-аракеттердин жыйынтыгында мамлекетке 675483 сом өлчөмүндө зыян келтирилген. Ирандын революция сакчылары корпусунун аскерлери Перс булуңунда мунай ташыган чет өлкөлүк танкерди колго түшүрдү. Кылмышка шектүүлөр миллион литр мунайды аткезчилик жолу менен ташып бара жаткан. Вашингтон Тегерандын аракетин коопсуздукту бузуу деп атап танкерди дароо бошотууга чакырган. Май-июнь айларында АКШ Ирандын революция сакчылары корпусунун аскерлери Оман жана Перс булуңдарында танкерлерине чабуул коюшкан деп айыптаган. Тегеран бул дооматты четке каккан. Бишкек Ош унаа жолунда 1 гектар чөп өрттөндү. Маалым болгондой, өрт кырсыгы 15-нчи июль күнү катталган. Муздак Булак айылынын аймагында катталган кырсыкта 1 гектар куураган чөп өрттөнгөн. Алдын ала алынган маалыматтарга караганда өрт этиятсыздыктан улам келип чыккан. Бул жер Токтогул районунун 3-терек айылына карайт. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, өрт кырсыгынан эч ким жаракат алган эмес. Жана өрттүн келип чыгышына аптаптуу ысык себеп болушу мүмкүн. Афганистандын саламаттыкты сактоо министрлиги бүгүн Кабул университетинин жанындагы жардыруудан кеминде 8 адам каза тапкандыгын билдирди. Дарыгерлер кабарлагандай дагы 33 адам жаракат алган. Жарылуу үчүн эч бир топ жоопкерчилик ала элек. Бул жангечтинин чабуулуу же бомба алыстан туруп башкарылганбы азырынча белгисиз. Кабул полициясынын башчысы жарылуудан кийин 2 унаа күйүп кеткендигин маалымдады. Бүгүн өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков СССР спортунун эмгек сиңирген чевери, узундукка секирүү боюнча олимпиада чемпиону Кыргызстанда төрөлгөн Татьяна Колпакова менен жолугушту. Мамлекет башчысы Кыргызстанга келгени жана олимпиада чемпиону Татьяна Колпакованын наамындагы сыйлыгына жеңил атлетика боюнча салткайланган эл аралык турнирге катышкандыгы үчүн атактуу спортчуга ыраазычылыгын билдирди. Өлкө башчысы 1980 жылы Москва шаарында өткөн 22-нчи жайкы олимпиадалык оюндардагы Татьяна Колпакованын эң сонун жетишкендиги, анын талантынын, эрктүүлүгүнүн жана максатка жете билгендигинин жаркын күйөөсү экендигин белгиледи. Сооронбай Жээнбеков 1997 жылдан бери жыл сайын өткөрүлүп келе жаткан Татьяна Колпакованын атындагы эл аралык турнир анын мыкты спорттук жетишкендиктерине кыргызстандыктардын берген бийик баасы, спортчуга болгон урматсы экендигин дагы кошумчалады.